Бисмиллахи рахмани рахим. Даанышмандар айтышкан экен: дүйнөгө берилүү сооптор көрүп туруп, сооп иштерди билип туруп, сооп иштерди таштап, дүйнөгө берилип кетүү — бул наадандык. Эгер соопторду билип туруп, көрүп туруп, анан сооп иштерге амал кылбай, тырышпай таштап койсо, бул ажыздык, алсыздык. Албетте, бейиште жыргалчылык бар. Ал жыргалчылыкты таба албайт бул дүйнөнүн жыргалчылыгына кызыккан адам да. Ал бейиште байлык бар. Ал байлыкты таба албайт, эгер дүйнөнүн байлыгын таштамайынча. Дүйнөнүн байлыгын таштаса, акыреттин байлыгын табат. Кичинекей дүйнөсү болсо да, ошого канаат кылып жүрсө, ошондо акыреттин жыргалчылыгын табат. Мурда кээ бир ушундай сопу адамдар чөп чар жеп, туз жеп эле жүрө берет экен, нан да жебейт экен. «Сен шуну менен эле канаат кыласыңбы?» — деди да. Айтты: «Мен дүйнөмдү бейишке алмаштырганмын», — деди. «Ошон үчүн дүйнөгө эчтеке жебейм, кызыкпайм», — деди. «Мага бейиш керек», — деди. Ибрахим Адхам, Алла ыраазы болсун, бир күн мончого кирмекчи болду, бирок мончонун ээси тосту, киргизбеди. «Киресин берип тур, кийин акчасын берип туруп, анан киргин», — деди. Анан ыйлап туруп, Аллахка дуба кылып айтты: «Аллахым, мен ушу шайтандардын үйүгө киришим, бекер киришиме да уруксат берилбей жатат. Анан мен кандай пайгамбарлардын, сыдыктардын бара турган бейишке бекер кирет экенмин?» Демек, ага да акча керек экен. Акчасы, албетте, таат, ибадат болот да. Жана кээ бир даанышмандар зикир кылып айткан экен: Аллах Таала кээ бир пайгамбарларга ушинтип айтып жүргөн экен: «О адам баласы, сен дозокту өтө бир кыймат баалуу акчалар менен сатып аласың, а бейишти болсо бир арзыбаган кичине бир арзан акчага да сатып албайсың го». Жогору айткан сөздүн бул мааниси, мисалы, бир пасык адам бир зыяпат жасап, өзүнүн өзүгө окшогон пасык адамдарды чакыра турган болсо, ошондо жүздөгөн, 200дөгөн алтындарды сарптайт. Бирок ага жеңил эле туюлат, оор туюлбайт, билбейт деле. Бирок ал дозок сатып алып атат өтө кыймат баалуу чоң акча менен. 100 алтын, 200 алтын өтө бир чоң акча да. Ошону менен бул дозок сатып атат, күнөө сатып алып атат. Эгер ал бир зыяпат бере турган болсо, Аллахтын ыраазылыгы үчүн бир тыйын, бир алтын же эки алтынга кичине тамак алса деле, Алла ыраазылыгы үчүн, анда кээ бир ушу муктаж адамдарды чакырат, бир экөөдү эле чакырат, көп чакырбайт. Себеби көп адам чакырган ага оорлук кылат, акчасы көп кетет да. Болбосо ошол бейиш сатып алып атат, муктаж адамдарды чакырып. Ошентип кээ бир адамдар дозок сатып алат, бейиш сатып алганга көз кыйбайт да. Риwаят кылыныптыр, Аби Хазим деген даанышманд айтат: эгер жаннатка кирип болбойт, бирок ушу жакшы көргөн дүйнөлөрдүн баардыгын ташташ менен анан жаннатка кириш керек. Бул ага бир тарабында оңойлуу болуп турат. Эне дозоктон да эч ким кутула албайт, бирок жаман көргөн нерселердин баардыгын көтөрүү менен анан дозоктон кутулат. Намаз окуш кыйын, окушубуз керек, орозо кармаш кыйын, кайыр кылыш кыйын, ушуларды көтөрүү менен анан дозоктон кутулуш керек. Бул деле эгер кыла турган адамга болсо, бир оңой эле нерсе, ушинтип дозоктон кутулуп калса болот. Анан сен кандай бейишке киресиң? Жакшы көргөн нерселериңдин миңинин бир бөлүгүн ташташ менен. Жакшы көргөн нерселериң, 1000 нерсени жакшы көрсөң, ошолордун бирин таштасаң деле, бирин таштап туруп, анан кантип бейишке киресиң дейт да. Ошо баарын ташташ керек бейишке кириш үчүн. А дозоктон кутулуш үчүн сен ошо жаман көргөн 1000 нерсең болгон болсо, ошолордун баардыгын көтөрүү менен анан дозоктон кутулушуң керек. Жаман көргөн нерселердин бирин эле таштап коюп, анан кийин дозокко кирбейм деп үмүт кыласыңбы? Жаман көргөн нерселериң 1000 нерсе болсо, ошолордун баарын аткарыш керек, анан дозоктон кутуласың. Жагдай намаз окуш, кайыр эсан кылыш, орозо кармаш, ошо 1000 нерсе да. Яхья ибн Муаз айтат: дүйнөнү ташташ өтө кыйын, бирок бейишти ташташ андан да кыйыныраак да. Себеби бейиштин. Каалаңы ошо дүйнөнү ташташлык, дүйнөгө кызыкпашлык болот. Пайгамбарыбыз айтат: ким бейишти үч жолу сураса Аллах Тааладан чын жүрөк менен, жаннат айтат экен. Джанната, о Аллахым, шуну бейишке киргизчи, суранып атат дейт экен. Ким дозоктон үч жолу Аллахтан дозоктон куткаргын деп сураса, дозок айтат экен: о Аллахым, ушул дозоктон өтө эле коркуп атат, куткарып эле койчу деп, дозок кайтып ошонун тарабынан сурайт экен. Ошондуктан биз дайым дозоктон сактанууду Алла Тааладан сурап жүрөлүк, бейишке киргизүүсүн Аллахтан сурап жүрөлүк. Эми бейиште агайын инилер менен жолугабыз, өзүнүн жамааты менен жолугабыз, бирге болобуз. Бул өтө өтө бир жакшы рахат. Жакшы көргөндөр менен бирге жүрсөң, рахат да. Эми андан да улуураак рахат ал жерде дагы каалаган нерселериң, көз көрбөгөн, кулак укпаган, ойго келбеген кереметтер бар, алар баардыгы бар. Ошондой болгондон кийин бейишти Аллах Тааладан сураш керек. روي عن انس بن مالك رضي الله عنه انه قال: ان في الجنة اسواقا لا شراء فيه ولا بيع. Жана Пайгамбар айтат: бейиште базар бар, бирок анда сатып алуу, сатуу жок. يجتمعون فيها حلقا حلقا، يتذاكرون كيف كانت الدنيا وكيف كانت عبادة الرب وكيف كان فقراء أهل الدنيا وأغنياءها وكيف كان الموت وكيف سرنا بعد طول البلاء إلى الجنة. Ошол базарга келип алып, топтолуп алып, халка халка болуп, тааныш билиштер, жоро достор, анан бул дүйнөдөгү кылган иштерин эстейт экен да. Дүйнө кандай болгон, кантип өттү, Алла Таала кантип ибадат кылдык, булар сүйлөшөт экен. Кедейлердин абалы кандай болгон дүйнөдө, байлар кандайча болуп жашаган, жыргаган, андан кийин өлдүк, өлүм кандай болду, кыйын болду, оңой болдубу, анан кийин көрдө чирип жатып, жок болуп кетип, дагы кайра тирилип, бейишке келдик мына, альхамдулилля деп, ошентип бири бириге сөз кылышып, сүйлөп отурушат экен да. Ибн Масуд айтат: адамдардын баардыгы көпүрөнүн алдыга келип топтолот. Ал дегени ошо дозоктун айланасына келип турушат. Кийин ошол көпүрөдөн ар ким амалга жараша өтөт. Кээ бирлери чакмактай өтүп кетет учуп. Кээ бирлери шамалдай учуп өтүп кетет. Кээ бирлери куш учкандай өтүп кетет. Ошолордун кээ бирлери мына эң бир жакшы күлүк аттай чабып өтүп кетет. Кээ бирлери төөнү чуркагандай өтүп кетет, кээ бирлери киши чуркагандай өтүп кетет. Эң акыркы өткөн адам, бир киши өтөт, ошо бутунун бармактарынын учу менен басып, кыйналып өтөт. Ошондо көпүрө өзүгө тартып, жабышып, зорго өтөт да. Ал көпүрө да ушундай тайгак жер, тайып түшүп кетиш мүмкүнчүлүгү бар. Анын мүйүзү болсо кылычтын мүйүзүдөй курч. Ошо көпүрөдө мына тикендер бар, мына сымкарга окшогон тикендер бар. Көпүрөнүн чекелеринде периштелер бар. Периштелер менен, периштелердин колунда мындай илгич, оттон жасалган илгич темирлер бар. Ошол илгичтерин кээ бир адамдарды илип, тозокко ыргытып жиберет да. Кээ бирлери ошентип акырын жылып отуруп өтүп кетет, кутулат. Кээ бирлери, ошол баягы сымкар тикендерге илинип силинип кылып, тытылып жүрүп, зорго өтөт. Көпүрөдөн ошентип акыры өтүп алгандан кийин бейиштин эшигиге барат. Кийин бейиштке ушундай эшиктен караса, эч бир отура турган жер жок, таппайт, көрбөйт. Ошо бейишке карап туруп, отургуч жок болбосо эле, отура турган жер жок болсо деле: о Раббим, мен ушул жерге, бейиштин ичиге отурайынчы, эшигиге отурайынчы, отургуч болбосо эле дейт. Аллах Таала айтат: сен эгер мейли ушул жерге отура бергин деп уруксат берсем, Дагы нараагыраак барайын деп сурайсың да дейт. Дегенде: «Жок, ушул жерге эле мага жетишет, ушул наракка барбаймын», — дейт. Кийин ошол жерге Алла Таала отургузат. Ошол жерге отургандан кийин бейиштин ичиндеги нараак жерлер көрүнөт. Кийин нараакты көргөндөн кийин өзүнүн отурган жери сынбай калат, нары жагы жакшы экен турбайбы деп. Айтат: «О Раббим, ошо наркы көрүнгөн жерге мени алып барчы», — дейт, «уруксат берчи», — дейт. Аллах Таала айтат: «Сен азыр ошо азыр көрсөткөн жериңе алып барып отургузсам, дагы нарагын сурайсың да», — дейт. Айтат: «Жок, ошол жерге эле кирсем, мен шүгүр кылам, канаат кылам, отура берем», — дейт. Анан ошол жерге киргизет. Киргенден кийин бул төртүнчү жолу болот. Ошо төртүнчү жерге баргандан кийин да нары жагын, дагы төр жагын көрсөтөт да бейиштен. Аяк көргөндөн кийин өзү мурдагы отурган жерине алымсынбай: «Аттең, нары жагы жакшы экен турбайбы, бул жер анча жакшы эмес экен турбайбы», — деп, бирок сүкүт кылып калат. Эми дагы нары жагга отургузуп өткөзгүн деп сурасаң, уялат. Алла Таала айтат: «Дагы нары жагын сурабайсыңбы?» — дейт. Деген ал киши айтат: «Сурап, сурап ушул жерге зорго келдим, мен нары жагын сурагандан уялып атам», — дейт да. Алла Таала айтат: «Мейли, — дейт, — сен уялып аткан болсоң, мен сага ушу дүйнөдөй бейишти берейин, дүйнөгө 10 эсе чоң бейишти берейин, ошол жерде жашай бергин жыргап», — дейт да. Бирок ушул ошо жаннаттагы эң бир төмөнкү орундардан бири дейт да. Ошол бейиштеги эң төмөнкү орундардын бири дүйнөгө 10 эсе чоң экен да. Энди ал жогорулар канча болсун, Аллах Таала билет. Ибн Аббас айтат: Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам ушул сөз сүйлөгөндө ушундай күлдү, азуу тиштерге чейин көрүнүп кетти дейт да. Жана адам биринчи жерге ыраазы болуп, экинчи жерге кайра кайра сурай бергенден кийин ошону сүйлөп атып, бул адам баласы ушундай деп ыраса күлдү дейт да, аябай күлдү дейт да. Кабарда келген экен, дүйнөдөгү аялдар бейишке киргенден кийин хурул индерге да жогору болот. Бул дүйнөдө кылган амалдары менен бейиштеги хурул инден да булардын даражасы, сулуулугу, кооздугу жогору болот дейт да. Мына ушул аят далил. Инна аншанахунна иншаан фажаалнахунна абкаран урубан атрабан ли асхабил ямин. Биз ошол бейиштеги хурул ин аялдарды биз пайда кылганбыз, алардын баардыгына кыз балдар койгонбуз, баары бир жашта, баары жаш. Китеп оң жагынан тийген адамдарга ушундай аялдар даярдап койгонбуз деп Алла Таала Куранда да айткан.